Ош Бишкек жолундагы жол кырсыктарынын башкы себеби айдоочулардын чарчан кабалла жолго чыгышы деп адистер. Өзгөчө жүргүнчү ташыгандар күнү түнү эс алуусуз иштеп, уйку сурап алыс жолго чыгат. Мунун кесепетинен кырсыктап, айрым учурда адам өмүрү да кыйылып жатат. Мен ошо 2 жылдан бери ошо Бишкек жолдо каттайм. Баткенден келем. Баткенден эмес, Кырым жайдан. Эл уйку келген жерде уктайм. Уйку келген жерде сразу уктатууну. İki yolu bir yolu şaşırıştık gereği yok da 16 saatte 15 saatte kibar ağız. Alıs yoldağı kırsıklardın basımlı bölüge Toktoğul rayonunda kattırat. Antken rayon Oş Bişkek yolunun ortasında bolğunduktan ayda uçlar uçulca gekeligende çarçağın abalığa kepteleri anıqtalgan. Şu ayda uçlar gaitip getetelim. Yol erecezin bekem saktaşsa, jayaydaza, çarçağandardağı uqtap kalgandarda göp kezdeşi atatta. Jalalabad oblusunun aralap өткөн Ош Бишкек жолунун ар 20-30 чакырымында майы кызматкерлери иштеп, жол эрежесин сактоо боюнча түшүндүрүү ишин улантууда. Натыйжада өткөн жылга салыштырмалуу жол кырсыктары азайган, бирок каза болгондордун саны 10-15ке көп катталган. Ар 2-3 күндө кырсыктар катталып турары да маалым болду. Тилекке каршы 2015 жылдын ушул күнгө чейинки убагында Бишкек Ош Ата жолунун ушул участогунда 108 жол транспорт кырсыктары катталып, анда 260 киши ар кандай денелеринен жараталып, тилекке каршы 50 киши каза болду. Бишкек Ош жолунун 375 чакырымы Жалалабад аркылуу өтөт. Андагы катаал шарттагы участкаларда алыс жолдо жүргүнчүлөрдү ташыган айдоочуларга жана жеке адамдарга облустук жол кайгылуу кызматкерлери алыс сапарда абайлап, этият болууну эскертишет. Байгазы Райымкулов, Осмон Амчандаров, Коомдук 1-канал, Жалалабад облусу.